Түркиядан сүйүүсүн тапкан Айгеримдин Аляска штатындагы жашоосу. Айгерим Темирбекова жолдошу Дуанжан Дуан менен Американын Аляска штатындагы Анкоридж шаарында жашайт. Түрк элине келин болгон кыргыз кызы отелдерде ашпозчу болуп эмгектенип жатканын, Аляскадагы жашоосу жана кызыктуу окуяларын айтып берди. Мен 1995 жылы Нарын шаарында төрөлгөм. Кийинчерээк үй-бүлөбүз менен Бишкек шаарына көчүп келгенбиз. Мектепти аяктаган соң Кыргыз экономикалык университетинин туризм багыты боюнча билим алгам. Университеттен программа аркылуу алгач Түркиядагы мейманканаларда иштеп баштагам. Анан Анталия шаарын аябай жактырып, ал жакта 10 жыл жашадым. Отелде официант, ресепшн, хостес болуп иштегенден тышкары, Макс Роял отелинде шоколад жасаганды үйрөнүп, шеф-кондитер адистигине ээ болдум. Акыркы жылдары Түркиянын экономикасы түшө баштаганда жолдошум менен Америкага барууну көздөп калдым. Атайын агентство аркылуу 1 жылдык келишим менен келдик. Отелде эртең мененки тамак сервиси бар. Мен ошол жакта ашпозчумун. Негизинен жумушум оңой эле. Бул жакта баары даяр, тамактары тондурулган. Ошолорду бышырып же жылытып эле коёт экенсиң, дейт ал. Түркиядагы отелде иштеп жүргөн учурда таанышканбыз. Убакыттын өтүшү менен экөөбүздүн ортобузда жылуу сезимдер пайда болуп, кыз жигит болуп жүрө баштаганда бул жактагы кыргыздар тоскоол болушкан. Натыйжада биздин мамилебиз үзүлгөн. Анан 3 күнгө жетпей эле Дуан менден кечирим сурап кайра келди. Экөөбүз бардык тоскоолдуктардан өтүп баш кошуп алдык. Экөөбүздүн улутубуз башка болгону менен жашоого болгон көз карашыбыз окшош. Баарынан да биз үчүн жүрөктөн чыккан сөздөр, аяр мамилелер кымбат. Ошол биринчи таанышкан күнү эле мен сени аябай жактырып калдым, сүйлөшөлү деген сунушун киргизген. Анан бир саат чогуу сейилдеп жүрүп, ошондой эле баарын чечип койгон окшойбуз. Качан үйлөнөбүз, эмне кылабыз деген сөздөр болгон. Ошол алдыга коюлган ой максаттардын баары эле боло бербейт. Биздин тилегибизди Кудайым орундап, ошол сүйлөшүлгөн сөздөр иш жүзүндө ашып отурат. Кыз узатуу кыргыздын салтында, үйлөнүүтөй түрктөрдүн салтында өткөрүлдү. Жолдошум апасы менен Бишкекке келип, кыргызча сөйкө салды. Ал эми мен алардын салтын сыйлап, түрк сериалдарында көрсөтүлгөндөй кофе жасап бергем. Бул никеге ата-энем дароо эле макул болушту, бирок алыс деп бир аз тынчсызданышты. Колумду сурап келгенде жолдошумду жактырган ата-энемдин тынчсыздануусу басыла түшкөндөй болду. Түрк элине келин болуу кыйынга турган жок, баары жакшы, дейт ал. Анын айтымында Аляска штатынын жаратылышы болуп көрбөгөндөй кооз. Өзүм нарындык болгондуктан бул жактын аба ырайын нарындыкына окшоштурдум. Бул жак жайкысын өзгөчө кооз болот. Узун-узун дарактар каптаган токойлордо жөө адамдар басып учуу жолдор көп. Сыртка чыксаң жандуу зоопарк сыяктуу. Жапайы мышыктар, тыйынчыткандар, аюу, багыш, бүркүт жана башка мен билбеген куштарды көрдүм. Кээде түн ичинде деле асман тарап кызыл-тазыл болуп жанып турат. Асман жакын ай абдан чоң болуп көрүнөт. Бийик имараттын үстүнө чыгып булуттарга кол узатсаң жетчүдөй эле сезиле берет. Бул жакта калаанын ар бир жеринде Free Library деп жазылган үй сыяктуу китеп шкафтар бар. Ичинде жапжаңы ар кандай китептер бар. Алып окуп кайра коюп койсоң болот. Ушул жерден үлгү алсак болчудай, мага абдан жакты. Аляскага Филиппинден жана Индиядан иштегене келгендер көп. Сырт жактан келгендерден эмне үчүн Алясканы тандап ушул жакта жашап жатасың деп көп сурайм. Алардан эли жакшы, абасы таза, кылмыштуулук аз деген жооп угам. Бул жактан кыргыз мекендештерибизге бир да жолуга элекмен, бирок келгиси келгендер көп деп угам. Коркпой эле келе бериңиздер, анча деле суук эмес, деп сөзүн жыйынтыктады Айгерим Темирбекова.